Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Куршаптын центрине жакын жерден сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Суусу, свети, бүт бардыгы бар, 8 соток, кызыл китептүү. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Шаар жактан келгениңиздерде Куршаптын базарына бир аз эле жетпеген жерде, могул жерде биринчи светофор. Светофордон сиздер солго бурулсаңыздар, мына бул жак Кайнар рестораны. Куршаптагы Кайнар ресторанын баары эле билет. Ушул жерден ылдый тарапка ЮКОСко түшүп барат экенсиздер, мурунку аталышы Старая Покровка. Түшүп барсаңыздар, ошол жактан дагы сиздерге кенен информация берем. Туугандар, мына ЮКОС деген жердин центрине дагы келип калдым. Мурунку аталышы Старая Покровка экен эле. Бул жер центр. Ылдый тарапка центрден бир аз эле жүрсөңүздөр, оң тарапта Карыбеков Айдар деген көчөнү көрө аласыздар. Ушул эле жерденчи оңго буруласыздар Карыбеков көчөсүнө. Түз жүрүп, бир 400 метрдей жүрүп барсаңыздар, сол тарапка бурулган акыркы көчө бар. Ошо сол тараптагы акыркы көчөгө бурулсаңыздар эле, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко келип калдым. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Бул ошондо Абдыкаримов Абдыман көчөсү, 14-дарек. 2ГИСке жазсаңыздар деле болот. Келүү жолун мындай кылып өзү эле көргөзүп коет. Анан болбосо ээсине WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңыздар, местоположение деле жиберип коет. Эми келүү жолдору оңой эле экен, жөн эле табып келдим мен деле. Так, ушул жер участок көчө тарабын пескоблок забор менен тосуп койгон. Граница бул жерде азыр 8 сотукта сатылуучу жерчи. Граница ушул жерден башталат. Мына забор менен тосулуп келинген. Могул жер бош орундук. Бул жерге воротаны мощный кылып жасатып аласыздар и могул жерге чейин барып такалат граница. Түшүндүңүздөр, а? 8 соток. Жүрүңүздөр, кирип информация берейин. Так, свет бар, суу бар. Көчөнүн боюнан суу өткөн экен, азыр ээси мага түшүндүрүп берди. Эми могул жактан кире беребиз жергечи. Ушул жерге ворота коюлат да. Үч тарабында тең участоктор бар кошуналарыңыздарчы, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Могул жерде кошумча курулушу бар экен, бул бузулат. Ошол мурунку аталышы бул жердики Старая Покровка деп коет экен эле, азыркы аталышы башка экен, өзгөрүлүптүр. Бирок эми көп эле адамдар мурунку аталышы менен тааныйт, Старая Покровка деп. Кайнар ресторанына, мектеп, мечит, бүт баардыгына жакын. Бул жагы уже түшүнүктүү эле, кошунаңыздар бар экен. Могул жагы темир сетка менен тосулган, нары жагычы, ошонун эле бери жагы. Бул граница болсо мына кошунанын мал сарайынын бери жагы болуп калат. Кыскасы, таза 8 соток чыгат. Узун турасы канча десем, ээси билбейт экен, бирок кызыл китеби бар. Кийин WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңыздар, чертежин жиберип коет. Ошол жерде узун турасы мындай көрсөтүлгөн. Өзүңүздөр деле көрүп, байкап ала аласыздар. Эми азыр жер алган адам утулбайт. Жер кымбаттап атпайбы, туугандар? Жер алган адам утат, жер алган адам утат, туугандар. Куршапта дагы население өтө көп. Билинбегени менен адам көбөйүп атат. Жер алайлы, дагы бир нерсе кылайлы деп издеп жүргөндөр көп. Ошол таза суу бар, свет бар. Жерин көрдүңүздөр, төрт бурчтук, туура формада, таза 8 соток чыгат. Эми айыл жергесинде ушундай жерлер көп көптөн эле берилет. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын. Машинаңыздар болсун, дагы бир башка нерсеңиздер болсун, эми чалып айтып көрөсүздөр. Кыргызбыз го, келишсек болот, сурасак болот дегендей. Ошол үч тарабында тең. Могул жакта кошунаңыздар бар, могул жакта кошунаңыздар крышасын жаап атат экен. Наркы участок пустой экен азырынча. Могул жакта бирөө жашайт экен. Ошол эми участокто тегиз пустой деп эле эсептеп койсо болот. Эми мыналарды бузасыздар да, тегиз пустой эле жер участок. Каалагандай фундаментти куюп, үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос, жар, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр көп. Баасы, анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Сиздерге ыңгайлуу болсун деп сразу эле жазып койгонмун. Көбүңүздөр «Экранга жаз, экранга жаз» дейсиздер. Ошол, туугандар, баарыңыздарга ийгилик. 1 650 000 сом кеми бар, түшүрүп берет, сүйлөшөсүздөр.